Окшоштуруп тур бирок карасаң. Рахмат. Мен карап койгон. Солдун. Мен карап койгон. Ким жасады? Силерби? Жигиттер жасады. Мен карап койгон. Мен карап койгон. Алсырактан сан жакшылап Укмуш белек болуптур. Ооба. Азыр жасаган балдар кетирбей туруп калган да. Өзүчө жолго алабыз азыр. Кандай ушун? Жакшы балдар, мас үйрөнүп. Мен жанагы жаңы ак үйгө ишке кирип биринчи түшкөн сүрөтүм ушул эле азыр. Ушул болчу. Рахмат балдар, чоң рахмат. Чоң рахмат. Өтө күтүүсүз болду. Азыр кетпей тургайсыздар. Рахмат анда. Балдар менен кетпей турган да. Bizde mынандай аябай сонун кооз жерлерибиз негедир айыл да, шаар эмес. Ушул жерлер шаарга айланып туруу. Ош шаарында? Только ош. Менин оюмча Жалал Абадтагы Кара Көл шаары, Токтогул шаарлары аябай мындай. Каралбай калган. Өтө сонун да жер. Ошол жерлерди шаарга айлантырып, маданий эмелерге айлантырыш керек деп ойлойм да. Бул биринчи сунуш. Анан биздин мамлекет өнүгүп жатат да барган сайынчы. Ошого жараша биздин мындай театрларыбызды жаңылашыбыз керек деп ойлойм да. Даже мамлекеттик бийликте отурган зданияларыбыз дагы. Туура. Бирок мамлекеттик бийликте отурган зданияны ремонт кылайын десең эле баары кызылдайт. Жок, ошону жастыруу керек. Креслосын да коесуз. Бар. Туура. Бул сунуш экен, эми рахмат. Ошону карап мындай инвестиция. Эми азыр мен конкреттүү могул жерде мындай керек азыр дароо айтыш кыйын, бирок эми сиздин сунушуңузга мен кошулам. Мамлекеттик имарат боюнча өзгөчө. Агай, менде бир суроо бар да агай. Биз азыр Ош шаарында сетевой маркетингдер өтө көп да. Анан мисалы Faberlic, болбосо Safe Business. Анан булар чынысында жарыяларды аркайга келет. Анан биринчиден шаардын коозугун бузат. Ал эми экинчиден биздин эркчи студенттерди өзүнө тартып алат дагы. Убактын алат. Окууга кеткен убактын алып турган кайра эле ортодон жок болуп кетет. Анан ушул сетевой маркетингдерди биз Ош шаарында жөнгө салып, анан токтотуп берүүнү суранабыз. Себеби азыркы биздин 100 жыл жазсак, анын 4 жыл окууга кетет да. Ошол окуу жылында студенттер бир гана окуу менен алек болсо деген. Азыр өзүңүз билип атасыз, саясатка кайсы жаш барса, ошол өзүнүн туруктуулугун көрсөтө албай атат. Ошон үчүн жаштардан туруктуулук менен бир партия катары же мындай бирдиктүү болуп, жогорку кеңешке барса, өзүнүн партиясы. Сиздин азыр Демилге деген партия катары көрүп атабыз бизчи. Биз келечекте партия катары көрөбүз. Ушу Демилгени сиз мындан ары да улантып, ушу жаштардан, аймактардагы мыктылардан алсаңыз. Ушул тамак. Түшүндүм, рахмат. Мага жага турган сунуш экен. Рахмат. Ал жөнүндө дагы жооп беребиз биз кийин. Анткени чынында биз азыр Ош эле эмес, бардык жерге акыркы сөйлөгөн жер бар. Биз бардык жерде Таласка барсак деле, Нарынга барсак деле өтө эле ушундай сунуш. Анткени элдердин көбү тажады, жаңы бир толкунду көргүсү келет. Ошон үчүн биз азыр региондорду кыдырганда мындай активисттин балдар менен сөйлөшүп, билимдүү балдар менен сөйлөшүп атабыз азыр. Мен көп эле айтып берейин, мен эстиктаны, Түркмөнстандын же ата журтту башканы көргүм келбейт. Чындыгында азыр ушул үчүн арнамызды же замандаштай биз азыр жаңы жаштар партиясы көргүбүз келет. Эгерде сиздин Демилге болсо, биз Демилге жаштар партиясы болуп, биз эле сиздерди колдоп, ошол жактан сиздерге бир поддержка да, орусча колдоо көрсөтөбүз да. Сүйлөштүк. Рахмат чоң. Мыйзам долбоору боюнча. Мен Сопан айыл кеңеште депутатмын. Мыйзам долбоорубуз аябай сонун жакты да. Анан бирок но жеген жери сиз жана парламентте дагы баягы кычык жерлерин таап атпайсызбы? Бул жерде жана гендердик маселе көрбөй атам. Анан жаштар маселесин көрбөй атам. Анан баягы бир лидерге баш ийбейт деп атпайсызбы? Бул жерде анда баягы партиянын лидери жөн эле катчы болуп калабы? Жана кириш-чыгыш каттап эле отуруп калабы? Анан жанагы мисалы сизге окшогондор добуш топтоп келет деп атпайсызбы? Дагы эле ошол бул баягы мажоритардык системага эле жакындашып калыптыр да, мыйзам долбооручу. Дагы эле ошол жанагы терек базарда арак заводдо иштегендер дагы эле баягы акчаларын суруштап, акчаларын берип, дагы деле алып утуп келүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Себеби мына бул коррупцияны жойбосочу. Себеби мына кечеги президенттик шайлоодо мисалы Бабанов акча бере албай калды го акыркы күндөрү. Ошондой система кириш керек да. Эч акча бере албай, айласы кетип калган ошондой нерселер кириш керек. Мына ошо гендердик маселеси боюнча жок, жана азчылык улуттар боюнча дагы жок.
Дагы эле ошол жанагы көпчүлүк эркек кишилер келип калышы мүмкүн да бул система боюнча. Аялдар келбей калышы мүмкүн. Аялдардын квотасын сөзсүз чечилет ал жерде. Аялдар баягы калат. Аны калтырабыз. Азыраак добуш алганы менен баары бир баягы аялдардыкы, жаштардыкын квотасын калтырабыз. Лидер партияныкы, ал лидер катары баары бир жыйнап, баары бир түзүп, аныкы баягы орусча айтканда залодой деп коюшат го. Лидер өзүнүкү ошондой болот. Ал эми баары лидер. Лидер кандай укуктарга ээ болот мисалы? Лидер бардык сүйлөшүүлөрдү фракция лидери айтпайсызбы? Аялдарды кое албаса, жаштардан алып келе албаса, алып келет. Бүт баарын лидер чогултат да. Лидерге баягы партиясына киргизип эметкенден өзү карыздар болот. Бирок добуш алгандан кийин мындай кичине сөз өтүмдүүрөөк болуп калат да. Лидердики болот. Мисалы лидер көп добуш алган кишилерден коркпош керек да. Ал өзүнүн кийинкилер менен төмөнүрөөк болсун деген ой болбош керек деп ойлоп атабыз да. Азыркы акча таратпаш боюнча бул баягы өзүңүз жакшы билесиз да, добро деген сөз бар го, бийликтен добро алып тур деген. Ал деген сөз ошол. Каалаган партиясына акча таратканга макул болуп коет. Акча таратса менен да көз жумуп коет милиция. Башкалардыкын элеге бийликтин көз жумбай коет. Кармайт мисалы. Ошондой да. Берки мыйзамдык бул эми биринчи окуу. Азыр бул чоң мыйзам. Муну талкуулап, ийлеп биздики азыр анын баарын деталдарын карап чыгабыз да. Бул өтүп кетпейт. Бир жагы. Бул жерде жанагындай эле баягы өз көмөчүнө күл тартуу дегендей эле болуп калды да. Бул жерде сиздер жанагы парламенттик шайлоону эле эске алып алгансыздар да. Бул жерде айылдык кеңештер бар, шаардык кеңештер бар. Азыркы мыйзам боюнча айылдык кеңештерге бир дагы жаштар келе албайт. Себеби барсаң, мен депутатка койдум деп барсаң, аксакалдар жаштарды эмес, баягы бир кой сойгонду, же кайсы уруу көп болсо, ошол уруунуку шайланат да. Бул сиздер баягы камтып кетишиңиздер керек. Бул айылдык кеңештин шайлоонун өткөрүү боюнча, ошол эле президенттик шайлоо боюнча, шаардык кеңештер. Азыр бул жерде эки биздин Кыргыз Республикасында бул жана пропорционалдык система деп атпайсыздар, бирок жогорку кеңешке, шаардык кеңешке пропорционалдык системада өтөт, айылдык кеңеште мажоритардык системада өтөт. Эмне себептен ушундай эки анжы болуп калган? Шуну бир эле камтып койбойсуздар. Биз биринчи кезекте муну шаардык кеңеште өткөрөбүз. Парламенттик шайлоого чейин 2020 жазда шаардык кеңешке шайлоодо. Парламент шайлоого чейин ошол жерде өткөрөбүз. Баардык системдүү эле же пропорционалдык кылыш керек, же мажоритардык система. Жок, ошол экөөнү камтып атпайбы тигичи. Ошо эми биз ошентип ойлоп атабыз да. Шаардык кеңештеги шайлоодо биздин кемчиликтер билинет да, парламенттик шайлоогочу. Эмнеден аксайбыз? Эмне мүмкүнчүлүктөрдөн жаңылыштык кетирип алышыбыз мүмкүн? Ошол жактан билинет. Анан ал жагын да оңдук түзүүлөр киргизебиз да. Себеби мына айылдык кеңештерде бирок азыркындай калтырып койгон болбойт деп ойлоп атам. Аял гендер саясат боюнча бир дагы эске алынган эмес да. Көпчүлүгү айылдык кеңештерде бүт эркектер. Жок, шаардык кеңеште бар. Ошо шаардык кеңеште аны ал партиялык система менен барып атат. Квота менен барып атат да, айласыз. Айылдык кеңеште квота жок, жалаң эркектер депутат болот. Ошол жагында мыйзам долбооруна аялдарга жак укук берилип, айылдык кеңеш калып калат да. Ошондой болот. Айылдык кеңеште бирок аялдар депутат болгону каалагандар барбы жокпу же азыракпы дейм да, же барбы? Айылдык кеңеште. Айылдык кеңеште бүт эле эркектер да, мен мага жолуккандар бар эле кеңеште бардык эле эркектер. Көпчүлүк жерде, кээ бир жерлерде бирден, экиден. Азыр аялдарга жогорку кеңеште жакшы мүмкүнчүлүк түзүлүп калды. Шаардык кеңеште дагы азыр Алтыбай аялар сунуштап атпайбы мыйзам? Ошол дагы жакшы. Мисалы аял кетсе, ордуна аял келет да. Бул аял кетсе эркек. Мисалы азыр анча-мынча партиялар, фракцияларда карасаңыз, бир дагы аял жок. Мисалы Кыргызстан фракциясында аял жок. Бир болду аял жок. Мисалы такыр аял жок. Азыр эми аял кетсе, ордуна только аял келе турган болуп койду. Ошол жакшы. Сиздер сунуштап аткан мыйзам долбоору типа мажоритардык системага жакыныраак экен. Анан бирок партия 120 депутаттын бизге кереги жок да. Себеби мына ушундай 4 миллиард доллар карызы бар Кыргыз мамлекетинде 120 депутаттын кереги жок. 60 ашып калса 70. Таансак деле 50 мажоритардык мурук мына 2007-жылдан башталды профессионалдыкчы. Ошол мурукудай эле мажоритардык системага эле келиш керек. Ар бир сиз биз мыйзамды өткөрүп алыш үчүн азыр депутаттардын санын кыскартабыз деп аларды коркутпай турушубуз керек. Мыйзамды өтсүн, экинчи этап депутаттардын санын кыскартуу боюнча кетет. Азыр сиз баардыгы бир аймак болот деп атпайсызбы? Андай болбойт да. Сиз мисалы Таласка барып, округ. Сиз Таласка барып добуш ала албайсыз да. Мисалы. Оштон алышыңыз мүмкүн. Алай, мына Ош областынан алышыңыз мүмкүн. Таластан же Үскөлдөн ала албайсыз да. Бул партия талап кылган добушту сиз ала албайсыз да.
Бул жалпы республикага таанылган депутаттар көбүрөөк алат. Туугандарына берет. Бирок баары бир мындай адамдар бар да. Нарында туруп деле мисалы Баткендик Улукбек Кошкоровго добуш берет элем дегендер бар. Андайлар бар. Анан эми бир депутат чыгып алып парламентке келип алып жаңы өзүнүн районун көтөрүп берсе да болбойт да мисалы. Мен ушу кара суу менен гана иштешим керек. Же лейлек менен гана иштешим керек деген болот ошон үчүн. Бардык региондор менен иштешке аракет кылыш керек. Бул бирок баягы бизде төө сурасаң бээ берет деп дейт го. Биз ал биздин чокуда талкуулап көбүрөөк нерсени айта беребиз азыр. Суранабыз. Депутаттардын башка тобу бар, округторго бөлүш керек деген. Биз экинчи окууда алардын баарын бириктиребиз. Бириктирип келгенден кийин анан ошол округтар болот. Кеңештерди да эсип коюңуздар. Бирок менин бир эле принцибим бар азыр. Адамдарга дагы добуш бериш керек. Партияга дөңүнөн келип аны баары бир өткөрүшүбүз керек. Саламатсызбы? Биздин ошол эң эле башкы көйгөй ушул жаштардын мамлекетке ошол саясатка жетпегенде, биз азыр учурда ошол жаштардын партиясы деп айтып атышат. Бул жерде көбүнүн ою эле ошолго барат да. Биз жогорку кеңешке жетүү үчүн биринчи өзүбүздүн айылыбыздагы кеңешке бизден азыр айылдагы кеңешке дагы азыр эч кандай демибиз жетпей турган убагында биз саясатка жете албайбыз да. Бул үчүн анын эң чечүүчү жолу деп мен ойлойм, азыр ар бир жерде жаштар борбору бар. Бирок алар бири иштебейт. Же ушул жерде туруп аткан ар бириңер айта аласыңар, менин айылымдагы же жашаган жеримдеги жаштар комитети же жаштар борбору ачык, мен качан барып көйгөйүмдү айтсам ачат турат депчи. Анда болбойт да. Туурабы? Шаарда деле мындай ачык деп барганда дагы сени мындай кагып койгон учурларга өзүм мындай келип эле турган учурда ушул нерседе алар эмнеге келет? Алардын айлыгы аз, жаштар борборундагы эмелер. Мен өзүм маалымат алганда Кара Суу районундагы жаштар борборунун жетекчисинин айлыгы 2,5 миң. Бул ал иштебейт да, туурабы? Турбайт эч качан турбайт. Эшигин 10 жолго барып калсаң дагы. Бул үчүн ошол студенттерди, мектеп окуучуларынан болгон гана жаштар комитетине бир тыйын акча бербей ошол жерге туруп бер десе, деми күчтүү мамлекетти көтөргүзөм деген ошол жерде турган бардык жаштар жок дегенде мен жумасына бир жолу мисалы суббот 6-күнү ушул жерде мен мамлекет үчүн кызмат кылып, өз оюмду эмеге жеткиргенге аракет жасайм деген жаштар четиден чыгат. Ушул жерде турганлардын ар бириңердин деле жүрөгүңөрдө ушундай сезимдер бардай көрүнөт. Ошол жетет дегенде ошолордун ордуна эле 2,5 миңди эч кимге бербестен эле ошол сыяктуу жаштарды ошол жерге коюу, бул жерде ошол нерсени бир эле ал жерге коюп токтолуп калбастан ар бир райондогу айыл өкмөттөгү кеңештерге алардан жок дегенде 6-дан жаштарды киргизгенде алар өздөрүнүн чоң киши кичинекей жаштын же бир студенттин көйгөйүн түшүнбөйт. Мисалга сиз деле бүгүн келип ошол өзүңүз ойлонуп көрбөгөн эле көйгөйлөрдү угуп кеткендерсиз деген ойдомун. Ошол нерсени ошол жердеги айыл өкмөттөгү 6 жаш башка өзүнүн ошол айыл өкмөттөгү жаштарга бирин көйгөйүн айыл өкмөткө жеткирүүсү да. Ошону менен айыл өкмөт анан ошентип жаштардын көйгөйү ошентип чечилет да. Биз биринчи айыл өкмөткө жетсек, бара анан кийин эмеге барасың да, саясатка. Биз бул жерде туралуу эле антип кыйкырганын эч нерсеси болбойт. Ал үчүн биз акырындан биринчи айылдык тепкич менен көтөрүлүш керек. Биринчи ошол менин эми сизге айтчу сунушум бул ошол официалдуу түрдө мектеп окуучуларында деле ушунчалык өтө өзүнүн деми менен патриоттук сезимдер менен болгон жаштар көп. Буну сиз жаштан долбооруна же болбосо өзүңүз катышып ыктыярчы болуп өзүңүздөрдүн мотивациялык жолугушууларыңызда өткөрүп келген жаштардан көрүп эле жүрсөңүз керек. Ошол жаштарды эле топтоп ошол жака официалдуу түрдө киргизүү, алар бир тыйынсыз ошол жерде жаштардын көйгөйүн чечип берүүгө өздөрүнүн идея жаралып, ошол билимдер проекттер жазса жардам берип атпайбы жана? Жок, ооба. Эмне жардам берип атат? Бул жерде биздин мамлекет эмес, башка жактан келген ошол жаштан Севервол дагы USAID, IFS ошолор жардам берип атат да. А бизде мамлекеттен эч кандай жардам жок. Мен өзүм эле мисалга албайын, барыңыздардын эле мэрияга барган сени кабыл албайт. Кабыл алса дагы кантип отурат? Мен өзүм эле бир жыл болгон жок, отурат. Жаштыгыңды кылып эле мектепте жүрө бербейсиңби дейт да. Бул эмне деген сөз? Эгерде ошол мэр сага ошентип айтып атса, анда биздин мамлекетибиз уже өлгөн экен деген ой болот да. Ошол үчүн ошол нерсеге сиздердин официалдуу түрдө ошол нерсеге киргизүүңүздөрдү суранабыз да. Жок, бюджетке деле эмес, ошо биринчи очередте официалдуу түрдө айыл өкмөттүн эмекисине эч кандай акчасыз деле ошол жерге жаштарды киргизүү. Бул жерге үй бүлөсү курулуп элек, студенттерди, мектеп окуучуларына болуш, айлык албаса деле, бул мисалы бул жерде кимиңиздер мен десе чыгат да ошолорду элечи. Түшүндүм. Рахмат. Бизде да бир сүз бар. Жанагы эме регламент кылып коелу 1 мүнөттөн, 1 мүнөттүн ичинде анткени азыр жаштайыңардан ток этер нерсени айтып үйрөнүш керек.
Тоғыз ай, Жана өзүңүздөр айтып кеттиңиздер, бул жаштарды колдоо, жаштардын үнүн бийликке жеткирүү менин мандатымды каалагандай иштеткиле депчи. Менде мындай ой пайда болду да, агай. Азыр эле мисал кылып Түштүк Кореяны айтып кеттиңиздер да, бүт жаштар өлкөнү көтөрүп, азыркы лидер өлкөлөрдүн алдыңкы сап башында турат депчи. Эми биздин да Кыргызстанда эле Түштүк Кореядан эмне өзгөчөлүгүбүз бар, эмнебиз кем? Бизде деле ошондой жаштар толтура. Бирок бизде азыркы жогорку кеңештен депутаттардын, саясатчылардын дээрлик 98% бул улуу мундак адамдардан да, мындай жаштардан биз билгенден сиз дагы 1-2 эле немелер бар да, саясат башчыларчы. Ошону биз сизге азыркы мына демилге өзүңүздүн платформаңыз менен биргеликте эле биз жаштар сунуштап кетет элек. Сиз мүмкүн болсо өлкөнүн 7 дубанынан тең мындай мыкты, өзүнүн оюн так элге жеткире алган, элге күйгөн, мекен үчүн күйгөн патриот жаштарды чогултуп туруп, ошол жогорку кеңешке партия болуп, мамлекеттин өнүгүүсүнө бир чоң бир салым кошуу иретинде кадам таштасаңыз, бүткүл Кыргызстандын жаштары өзүнүн багындай эки колдоп бермек да, жалдап бермек. Ошого биздин сунушубуз мүмкүн болсо, биздин максат шайлоо эмес дебей, биздин максат шайлоо деп туруп, жакшы бир туруктуу бир идеяны айтып туруп, анан кийин алдыга кадам таштасаңыз. Болду, рахмат. Саламатсыз жанагыбыз. Менин суроом бар эле. Менин атам мамлекеттик ишканада иштейт да. Айлык алганда соцфонд налог кармап калат. Ал айлыкты мага берет, мен контрагым төгөм. Контрагым төккөндө ошмудан мамлекет дагы алып калат да налог. Ушуну кыскартса болбойбу? Соцфонд эки жолу алынып калат да. Айлык алганда төлөйт эми, албетте, ал өзү үчүн төлөйт да, кийин пенсия алыш керек. Сиз азыр эмнени айтып атасыз? Ошол эле контракт төлөп атам. Аны ойлодук болсо өчүн. Ал уже чечилген го, токтом чыккан. 2013-жылы чыккан. Мүмкүн ба? Дагы ким айтып кетти? Кош келипсиз агай, ошондон биздин бул сунуш жеке эле менин сунушум эмес, көптөгөн окууга, илим билимге сусаган жаштардын сунушу десем болот. Биз ошондой китеп окуу конкурстары же болбосо китеп бирге окуйбуз деген долбоорлор иштеп жүрүп, ошол жерде окурмандардын арасынан ушундай сунуш болду. Айрыкча ишемби, жекшемби күндөрүнү шаардын китепканаларына иштеп берүүсүн. Мейли башка иш күндөрү бир күнүнү алар өздөрүнө эс алуу кылсын, бирок башка күндөрүндө айрыкча ишемби, жекшемби күндөрүнү максатыбыз ошо азыркы илим билимге сусап аткан жаштар айрыкча ишемби, жекшемби күндөрүн китеп окуп, ошо китепканаларды өткөрсүн деген. Анан азыр бул жерде көптөгөн сунуштар, идеялар чыгып атат. Ошол эле сунуш идеялар илимди билимди жаштардын колунан чыгып атат. Ошол ишемби, жекшемби күнү? Айрыкча ишемби, жекшемби күндөрү болбосо, мен көп эле көрөм, ошондой иш. Азыр жабылып калабы? Эс алуу болот да китепканалар. Анан барсам биз ишемби, жекшемби бизде эс алуу дейт дагы ачпайт, такыр ачпайт. Ошол күндөр иштейт. Университетке. Сиз университетке айтасызбы? Жок, республикага. Областтык китепкана, шаардык китепкананы айтты. Бизге ошол күндөр бош болду. Биз ошол Айрыкча ошол мен эле сунушум эмес, агай аябай көп. Азыр кичине көбөйүп баштадыбы? Ооба. Негизинде көп болуп калды агай. Билимге сусаган адам жаштарыбыз аябай көп. Ошол сунушту неме Түшүндүм. Муну ишке ашса болот экен. Рахмат. Азыр да билем. Жана Корея мамлекетине суктанып келдим деп атпайсызбы? Алар бул деңгээлге кандай жетти? Булар биримдик менен жеке кызыкчылыктан мамлекеттин кызыкчылыгына бирикти да. Мына биздин кыргыз саясатында да эмне үчүн бириге албай атасыздар? Мына мыкты, мен патриотмун деген депутаттарыбыз, агаларыбыз бар. Ошолор менен мына шайлоодо эгерде бирге туруп биримдик болсо, сиздер бардык нерсени жеңет да. Ар кимдин ар жакка чачырап, ар ким өзүнүн партияга. Эми ушул жолу партия түзүп, ушунда кетип атасыздар. Ушул жолу биригиш керек. Баягы чачылган нерсени ар ким бөлүп кеткенге оңой да. Биригиш керек. Ооба. Ар бир эле студенттин немеси болуш керек, каалоосу болуш керек. Бардык эле немелерге, университеттерге мынтип бир эле жалпы жолугушуу кылбай, бүгүн дагы мына 5-күн болуп калганына байланыштуу көпчүлүк студенттер айылдарына кетип калышты да. Ошого 5-күн университеттерге дагы кыдырып, студенттерге мындай өзүңүздүн мотивациялык кечелериңизди байма-бай мындай шайлоого чейин эле кыбырап калбай, ар айда өткөрсөңүз жакшы болот деген сөз. Эми мотивация бере турган тренингтерди өткөргөндөн дагы уялам кээде. Мен чыгып алып эле мен ийгиликтүүмүн, менде боло деген албайм да такыр. Бизде деле кемчилик көп. Суроо жок болсо да биз мындай жөн эле баарлашуу жаштардын өзүбүздөн чыккан, түшүндүм. өзүбүздүн университеттен чыккан агаларыбыз. Анда могул эмеде баарын кыдырып чыгам. Ошондон баштап беринчи. Азыр 1, 2, 3, 4 оңор берип коелу. Ошо менен биз телеканалга баралы. 5 ой бар экен. Мен дагы. Болду. Сиз менен башкача сүйлөшөбүз азыр. Быйыл мына Кыргыз тилинин 30 жылдыгы мамлекеттик болгонучу ошо кыргыз тилине ошол
мына айрыкча ошол бийликтин күч бутагына жакшы болбой жатат да. Жана иш кагаздары жана жарылыктар токтолор көбүнчө расмийлер болуп жатат да. Анан кийин эгерде мамлекет ушундай мамиле жасаса, мамлекет тилге анда башкаруу кандай болот? Анан дегеле ошо жогорку кеңеште кыргыз тили менен мен уктум, ошо тил өнүктүрүү боюнча ар ай сайын жыл сайын канча миллион акча бөлүнөт экен да. Ушундай кабыл. Ал акчалар кайга кетет? Дегеле ошол акчасы деле ошол мамлекет тил саясатын өнүктүрсө болот, ошо жогорку кеңеште кандай иш чаралар ошо тил боюнча? Эми азыр жаңы президент келгенден бери Жээнбеков бир аз тилге көңүл буруп, баягы мурда жалаң орусча болчу экен, азыр аппаратта бүт баягы кыргыз иш кагаздарын кыргыз тилинде өткөрүп койду. Анан көпчүлүктөр орус тилинде гана жазып көнүп калгандар баягы кыргыз тилиндегилерди чакырып жардам сурап ошондой болуп калды. Эми биздер айтып атабыз эми мүмкүн болушунча. Бюджеттен акчасы айтканда аябай көп бөлүнөт. Анандай көрүнөк жарнактарды караганга, аларды текшеришет, айлык алышат. Эми ошондой маселе бар, бирок мен эми кыргыз тили мындай жоголуп, мындай болуп кетет деп ишенбейм. Биз баарыбыз баарлашабыз. Мына экинчи сунушум мына азыркы учурда ошо билим берүүдө мына бюджеттик орундардын аз болуусу, жаштардын көпчүлүгүнө бир түйүштөт. Себеби көпчүлүгүн баягы контракт төлөөгө кудурет жетпейт да. Ошол жогорку кеңеш биздин эми баягы мисалы чыгарып билип болуп аткандан кийин биздин өкмөтүбүз ошо бир ошол бюджеттик орундар көбөйтсө болобу, ошол да бир эми бул талашыраак маселе бар. Бирок мен жыл сайын өзүм жеке киришип атып, министрлик менен сүйлөшүп атып, оштогу окуу жайлардан манчамчылардын мындай бюджеттик орундарды көбөйтүп берген учурлар болду да, бирок көп эмес, 10дан, 20дан, 30дан кылып коштургангачы. Эми ал каражат маселеси да. Бирок акырындык менен кылсак болот. Юридика багытындагы университеттерге дагы бюджеттик орун берилиш керек да. Себеби юридика мамлекетибизге керектүү багыт да бул. Мамлекеттик башкаруу, андагы тармактарды башкаруу, ошол сыяктууларды юридика багытына да беришибиз керек болот. Сиздер чоң калдыңарбы? Сиз айтып коюңуз анан. Мен чек ара жөнүндө суроо берейин дедим эле. Сиздер азыркы мезгилде чек ара боюнча мындай иш карап жатасыздарбы? Жана ошондой эле жогорку кеңештин депутаттары бул кыргыз элинин калкынын акыбалын түшүнөсүздөрбү? Мисалы мен сизге берейин деген суроом, азыркы күндө кыргыз жерлери чет мамлекетке берилип кетип атат. Мисалга алсам Баткен областы. Ооба, Баткенди андан сырткары Чоңалайды айтып жатам. Эмне үчүн ошол жерлер кетип атса, сиздер парламентте отурган депутаттар эч кандай нерсе күтпөй жатабы сиздерден? Ошону кантип чечип бересиздер? Кайсы жердин каяка өтүп кеткенин айтып каласызбы? Чоңалайда мисалы үчүн Карамык деген айыл, ошонун ортосунан Ак суу деген суу өткөн. Ошол негизинен Тажикстан менен чектешип турабыз. Биз илгертеден бери ата бабаларыбыз ошол жерде жашап келишкен. Ошондой эле ошол жайлоолорду Баткенде кеткен мындай жерге салыштырып ошол жерди дагы алабыз деп жатышат. Бирок азыркы күндө бул маселе чечилбей жатат. Ошого жогорку кеңештегилер гана чечиши мүмкүн экен. Ошо кандай жаңылык? Ошол 3-чү күнү премьер-министр жогорку кеңешке келет. Депутаттар менен премьер-министр эртеден кечке 3-чү күнү, шаршемби күнү ушу чек ара маселесин карайт. Биз анын баарын жакшы билебиз. Депутаттар мындай да, элдер да түшүнүш керек. Өткөндө Аксайда ызчы болсо, эмнеге депутаттар келбейт деп атпайбы? Мындай өзүнүн ал жерге барып коюш мындай абдан оңой. Бирок депутат барып саясатташтырбаш керек. Партия лидерлери барбаш керек. Ал жерде саясат эмес. Чек араны өкмөт менен өкмөт сүйлөшөт. Ал өкмөттүн вице-премьерлери жүрөбү? Биз аралашпашыбыз керек. Биз зыяныбыз тиет. Партия лидерлери, депутаттар барат дагы мына мен жүрөм, эл менен жүрөм деген дейт. Ал жактан депутаттар келбесе, депутаттар менен депутаттар сүйлөшөт да. Өкмөт мүчөлөрү келет, өкмөт мүчөлөрү сүйлөшүш керек. Ал жерге барып бир жума жатып алсаң да жарашат. Бирок бул мындай саясий популизм болуп калат. Бирок бизде акимибизге айтса мен ал маселени чече албайм депти да. Ошого жок, чечилет. Чоңалай боюнча жана газопровод өткөн боюнча бир аз маселелерди билем. Ал боюнча бирок мындай да жердин мындай мейдеп эле берип сала турган бул өтө бул эме маселе орч. Жер берилип атса эле кантип карап туралы, ал мүмкүн эмес. Азыр биз Аксай, Чоңалай бардыгын карайбыз, бүт кагаздарды алып чыгып бир мындай бир эли карыш жерди өткөрбөгөнгө биз ал мүмкүн эмес. Ал өтүшү мүмкүн эмес. Бул биздин катуу мындай контролубузда турат. Аны өтө ойлонбоңуз. Биз кантип эле биз ошол жерде мындай берип коюп отура берели? Анда мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Аны ойлонбоңуз. Кенен уктасаңыз болот. Дажалат болбой уктаңыз. Аксай боюнча бир сөз да. Ошол Аксай айыл өкмөтү Тажикстан менен чек ара экен да. Ошол чек аранын эки фактында бир дагы дары жок экен да. Ошо келген кайрылган жарандарга дары бергенге, мындай дары иштеп туруп бергенге
жок экен да. Же Самарканддагы зонасына барат экен, же Баткендин өзүнүн центрине чыгат экен. Ошондой бул өтө көйгөйлүү маселе да, себеби граница жок ал жерде. Ошол жерде жаш 60га чыккан жарандар жашайт, давлениясын текшерип көрсөк, жогору да, өтө жогору. Коркуда жатат, бирок ал жерде же пограничник жок, же граница жок, жөн эле өздөрү коркут. Азыр бар да эми өкмөт. Анткени биз өткөндө жабык жыйында карадык да. Жабык жыйында аябай катуу мен баягы прессага чыкпаш үчүн. Бирок ушунун баары айтылды да. Бизде бир проблема ошол баягы маселе болуп ызычы болуп кетсе анан барышат да. Андай болбосо мындай көп барбайт. Анан агай, биз барып психологдор барып келдик да, мына Оштанчы. Барсак алардын психологиялык абалы дагы медициналык абалы өтө начар. Өтө начар. Ал жердеги балдарга тезинен реабилитация кылып, жайкы лагерлерди уюштуруш керек да. Айрыкча ошол эки Тажикстан жеринин ортосунда Таштумуш деген жер бар экен. Ошол жердеги балдар только согуштук техникаларды, анан мүрзөлөрдү тартышкан да. Балдар өтө коркуп калган. Сүрөт тартканда. Ооба, сүрөт тартканда. Анан баягы калтыроо болуп калган да. Өтө коркуп болуп калганчы. Биз могу жерде отурабыз, гүлдөп шаарда отурабыз, бирок ал жердегилер өтө кыйынчылыкта турат да. Түшүндүм. Психологдор боюнча жакшы айттыңыз, мен эртең жыйында өкмөткө ушуну айтайын. Агай, эми ар бир мектептен 5тен бала тандалып алынып, Ош иман жаштары деген мындай форум ачыла баштадык да. Ал жерде демөөрчүлөрдүн колдоосу менен бир ошол жерде Кыргызстанда эмес, ошол 170 баланы чет өлкөгө сразу 9-10 класстар ошону чыгаруу кадр топтоо. Буларга сиздин баягы сөзүңүз бар, кадрларды фонд топтоо. Ошол фонд топтоого бул Ошко качан келесиз, ошол күнгө мен ошол жыйынды чогултайын, ошол күнгө ачып катарында ошол жерге сүйлөп берет. Фонд колдоо фонду чет өлкөгө студенттердин колдоо фонду. Ошол жерге бир сөз менен же болбосо мазар учурда ага да колдогон демөөрчүлөр табылды. Бирок ошол жерге да чет өлкөгө окутканга баягы имин мисалы болушунча Европага чыгаш. Себеби кыргыздардын багытында 3 багыт тандап чыгыш керек. Улуттук нарк менен исламдын тарбиясында чыгышы менен батышын билиминде тарбияланган жаштарды. Сиз мага интернеттен жазып койсоңуз, мен сизди ошол багыттагы бир балдар менен тааныштырайын. Мен сунуштаган былтыр долбоорум 1 миллион акча керек деп өтпөй калды. Мен мындай долбоор сунуштадым эле да. Мисалы, аңызча билген бир дүйнөдөгү эң мыкты окуу жайларга өткөн, эң мыкты 50 окуу жайдын бирөөсүнө өтүп, анан 50% контракт жеңилдик алгандар бар. Ошонун 50%-ын мамлекет төлөп берсе, мисалы, тиги кары сезип калат эле өзүн, мамлекет мени окуп турат депчи. Болгону 1 миллион гана акча кетет экен, ошол акча табылбай кичине маселе болуп калды да, ошон үчүн азырынча фонд жок. Бирок ойлоруңар болсо жазсаңар, кийинки келгенде эле жолугуша алам. Ушуга баягы суроонун негизги келиши Айзада Марат гармат Айзада. Ошонун негизинде да ушулар жакын Айзада жаштар мектепте жооп беришти. Ошол сөзсүз окуш керек. Мисалы азыр юрист Кыргызстанда кумтөр жери болуп, ызычуу кендерибизди соттошуп атпайбызбы? Кумтөрдө Канаданы бир дагы нормальный англисче билген, эл аралык сотто Кыргызстандын кызыкчылыгын коргой турган юристибиз жок. Болосо юристтен көп неме жок. Баарыбыз юристпиз. Бирок ал жакта коргой албайт эч ким. Эстелет. Ошондой сапаттуу кадрларыбыз жок бизде азыр. Бирок негизинде өнүккөн өлкөлөрдү карасак 4 багытта өнүгүшүптүр. Бирок Кыргызстандын 4 тең бар экен. Биринчиси бул токен өнүгүү жайы, Кыргызстандын 10%-тен ашкан эмес. Экинчиси бул суу энергиясы. Иштер, гектер менен свет. Үчүнчүсү бул туризм, төртүнчүсү айыл чарба. Бул 4 тең бар, бирок Кыргызстанда ошол иштетүү жагын. Ошол негизинен Европага ошол 170 баланы чыгарышса, эме кылышка бүгүн кайтып убактыңызда айтам, ошол менен жыйынды чогултайм. Бүгүн эмес, майда алып, майда жазышабыз. Интернеттен жазышалы. Фейсбукка же Инстаграмга жазып койсоң. Жазып койгон, Фейсбуктан, Инстаграмга жазып. Чек ара маселесине кыскача сөз айта кетейин. Аксы жергесинде дагы ошол жергиликтүү эл аябай чыр мындай айтканда үчүн болуп да. Бизде 50-70 гектардай жер ошол Өзбекстан тарапы өтүп кетип коркунучу болуп атат. Аксынын кайер? Аксынын Коштөй бар өкмөтүндө баягы картоо барбы? Билем. Ошол картоонун жакын элинде ошол жерлер азыр зым тозуп жатат. Бирок биздин ошол жергиликтүү элдер ошол өкмөткө тилин угуза албай атат да. Айтышып атат, бирок жакында дагы бир аз ошол сүйлөшүүлөр болуп, бирок болбой атат. Биздин ошол 50-70 гектардай жер Өзбекстан тарапы өтүп кетип коркунуч болуп атат да. Ушул мезгилде. Эртең 3-күнү күнү жыйында мен ошону көтөрөйүн. Агай, менде дагы бир суроо бар эле. Азыр сизди ушул жерде жолуктуруп калганына кармабасам, башка жерден кармай албайбы? Депутаттарды кармаш кыйын да. Биз ачык элебиз дайыма эле. Айта бер бирок. Сизди билем. Мен
Кара Суу районунда Жаңарык деген айыл өкмөттөн Кичинекей Учкун деген айыл бар. Ошол айылда бизде абдан Билем жана Бишкекке туткан жолдун боюндагы? Чоң эмеспи? Жаңарыкты билсеңиз керек. Жаңарыкты билем. Ошол айылдан 20 километр өйдө Учкун деген айыл бар. Ошол жерден болом мен азыр. Ошол жерде көчкү бир катар көчкүлөр түшкөн. Анан азыр дагы көчкү түшүү коркунуч бар да, өтө мындай эл коркунучта жашайт. Жана аюу сайда болбоду ошондой эле коркунучта жашайт. Бирок бир дагы бир көчүрүү же ушул көчүрүү аракет жок өкмөт тараптан. Көп адам жашайбы? Эми ал жерде аз эле адам, бир 10-20 адам жашайт. Бир жаран болсо деле биздин эмебизден бар. 20 адам жашайт, бирок бир дагы аракет жок. Анын үстүнө кайра бизге бир кичинекей көчөттөрдү берип туруп, ушул көчөттөр дегесиңер деп, ал ошол көчкүнү ушул кичинекей көчөттөр кантип токтотот, азыр чоң дарактар токтото албай аткандачы. Эми ошону бир сиз жогорку кеңештен Учкун деген айыл ушуну бекем эсиңизге туткансаңыз, кичинекей түшүндүм. Жаңарык айыл жазылып калды, Жаңарык. Ушуну мен маселе көтөрөм. Ушул маселени көтөрсөңүз жакшы. Сиз айттыңыз го, мисалы бизде тийиштүү кадрлар жок депчи, мисалы юридикалык жактагы. Бизде андай кадрлар бар да, бирок жогорку кеңешке алар барганга аларга вакансия бербей атат. Ошону мисалы азыр биз жаштарга мындай бир үмүт болуп, мындай бир күрөшүп аткан Кыргызстан үчүн күйүп, пышып. Сизден башка эч ким көрүнбөйт да, мисалычы. Ошого биз ал жерге кандай барышыбыз керек? Мисалы жаштардан өтө күчтүү, орусча айтканда толковый жаштар бар. Ал жака кантип барабыз? Мисалы бизден кыргыздардан мындай мекен үчүн күйгөн өтө күчтүү адамдар чыгат. Чыкканын кысып койтат, жогорку кеңештен тыйып койтат, башкасыны өзүңүз деле көрүп атасыз. Канча 1-2 жыл эмне иштер болуп кетти. Биз ал жерге барыш үчүн биринчи тамырлаш керек экен да. Тамырлап бул жерге барбасак, мындайча айтканда атадан балага болуп эле 20 жылдан бери ушул нерсе болуп келатат. Ошого мисалы Жаштар партиясында ушуну жакшы демилгелеп берсеңиз, мисалы ушуну көтөрүп чыгып, тамырлап туруп, барып туруп, анан Кыргызстанды өзгөртпөсөк, бул боюнча кетсе, түшүндүм. Рахмат, көздүн оюбуз бирдей эле экен.